Эми бул биздин болмуш турмушубузду өзүңүз жакшы билип турасыз. Мына бүгүн 12-июль, биздин Эрали бай деген аксакалыбыз дүйнөдөн өттү. Өзүңүз Нургапта да балки көрүпсүз, мында да кечээ акыбалын дагы жакшы көрүп келдиңиз бизден. Биз Ооганстан кол астында жашайбыз. Мында Ооганстандан кайсы бир бизге бир шипахана, бир хамкарлык, бир көмөктөр жок бизге. Биз Тажикстанда бир хамсая кишибар, бир чарабыз жетсе, бир оорубуз болсо, барса сакаябы деген үмүттөрдү биз Эрали байды жөнөттүк Нургапка. Ондо барып, агар имканы болсо, амалият кылып, бул шаарда мында болбоду, андан нары Хорук, Дүйшанби, я болбоду Ооганстанга өткөрөт деген үмүттөрдө жөнөттүк. Мында Нургапка барып, ол кишини амалият кылдык деп, о жер бул жерин кескилеп кескилеп таштап, кайтып алып келип, мында бизге тапшырып берди. Ол киши көп кыйноо азарлар менен жатып, бир аптадай жаткандан кийин, мына бүгүн 12-июлда дүйнөдөн өтүп кетти. Анан биздин жүрмүшүбүз, тирикилигибиз бул бир эле Ооганстан эмес, баары эле кишибарга. Мына сиз азыр кайсы кишибардан келдиңиз, көрүп турасыз, көзүңүз көрдү. Инсандын вужутунда, инсанда башар дейт, укуку башар, балки жакшы билесиз. Укук башардын мааниси башта жаратылган инсан бири бири менен дос, ар бир инсан бир инсанга жүрөгү күйүшү лазым. Кыргызстан десе, биздин өкмөт, биздин элибиз, биздин тууганыбыз, алар бизден алыс калган бир кишибардын ортолугунан кечип өтөт. Виза ого керек, паспорт керек, Кыргызстан тилинче документ дейт, ого биз оңой жетише албайбыз. Анан манамда бизде капка дейт, капкага түшүп калган калкпыз, ошо капкадан чыга албай, өлгөнүбүздө жөнөкөй өлбөй, жаңгыдай бир азарлар менен өлүп кетебиз. Биздин чарабыз обал кудай тапсын. Экинчи, ошо силердей бир көргөн, мына ушундай бир макал жазуучу, расанаха дейбиз, ушундайлар, башка бир чет коңшу мамлекеттер, ушулар бир көшүш кылар акыңар бар. Мына ушу түстө болуп өлүп жоголо берсек, ушу дүйнө киши баары карап туруп, бизди бир фильм чегип, ушу тамаша кылат да. Башка, андан башка бизге кайсы бир жардамы, кайсы бир көмөгү жок. Ана ошону айтып отурабыз. Мына биздин Эрали байыбыздын болмуш күндөрүнү биринчи кудуратынан, имканы жеткен пул аркылуу да, мал аркылуу да ушул кишиде. Мына сиз көрдүңүз, бир гарып бир ушул алатта болсо, кайсы жолдо болмок? Анан ушу жолдорду сиз макалага жазсаңыз да жазың, балки Кыргызстанда барып жакшы инглиз билген кишилер бар, ошолор менен да, мисалы, мына тил жөнүндө менин кайсы габыма сиздин түшүнүгүңүз болбосо, алар жаңы жөнөкөй сизге түшүндүрөт жана толуктап, мына ал макалаңызга жазышыңыз керек. Анан башка ар жерде болсо, Кыргызстан өкмөтүгө да болсо, биздин бул акыбалыбызды, мынандай кыйындыгын айтышыңыздар керек. Ооганстанда болсо да, көргөн жерде өзүңүз тилин сүйлөбөсөңүз да, башка тил сүйлөй турган WCS адамдары бар, башка даптардын адамдары бар, олорго да мааналуу акыбалда экен дейт тыган акыңыздар бар. Анан биздики болмушубуз, көрмүшүбүз ушул. Балки сиз көрүп турасыз, укканды бир жалган эсептейбиз, көргөн, мына көрдүңүз, көзүңүз менен көрүп чегип отурасыз. Биздики анан ошол. Мына бүгүн ол киши дүйнөдөн өттү, биз азыр барып ошол кишинин жерин алдыга жашыралы деп жөнөп жатабыз. Анда саламат болуңуз, жакшы туруң. Рахмат, рахмат сизге. Анан айта аласыз дагы, эмне өттү кечинде, анан мурдагы бир жумадан кийин эмне өттү Эрали байга? Мургапка барат да, кийинки эмне барып келет, эмнеге келди, билесиз, Тажикистандан? Ол үчүн, мисалы, биз эми мынду үмүт кылдык, Тажикстанга оору, тиши оору тартты. Оору тарткандыгынан биз оорусунан чыдабады. Биз айттык: эми банданын колунан келери жок, мындай жактар болбосо, эми Тажикстанга барса, Тажикстанда барып нажаат таап, сакайып келет деген үмүт менен жөнөттүк. Ондо Тажикстанга баргандан кийин ондо амалият деп амалият кылыптырлар. Мурдатан биз докторду билет элек, карайт эди. Агар шонун сакаяр имканы болсо, оны амалият кылат эди. Агар имканы болбосо, же мунан ол шаар чоңураак, ондо күчтүү, ондо амалият болсун дейт эди, же он болбоду, кайтып Ооганстанга өткөрүп тапшырып, бул болбоду деп, бир шыпаканалуу жерге тапшырып берет эди, ондо карайт эди. Тажикстан алып барып 8 күн токтотуп, ол кишини амалият кылып, пас кайтып, амалияты да сакайып алыптыр, көктөрү сөгүлүп сөгүлүп кетип, ошол түсүндө алып келди дагы, мурдагынан да акырыраак, жаманыраак, өзүгө да азар, элиге да азар кылды да, алып келип тапшырып берди. Мында жатып, мына бир 6 күндөй болду, 6 күн ичинде азар менен жатып дүйнөдөн кетти. Мына бүгүн балки сиз Нургапта да көрүпсүз, мында да биздин ондой үмүттөр Тажикстандан деле жок эди. Жакшы. Анан тилегиңиз эмне экен? Себеби 2 жыл мурун Эрали бай менен сүйлөштүм, анан айтадым: эмне тилек бар сиздин эли жөнүндө? Анан. Бул мага дейт тилек, эмне тилек барыш керек ушунда, биздин ватан ушунда, ушул жашоо ошондой. Сизде азыр эмне тилек бар? Биздики тилегибиз ошол, биздикилер, биз эл катары, калган улуттар катары, калган кишибарлар катары жашасак дейбиз. Бизге дагы ушундай оорубузга шыпакана болсо, дактар болсо дейбиз. Биз азыр анан ол имкандарды бизге не жаныбыздагы коңшу өлкөлөр лазым көргөн жок, не Ооганстан өзүнүн кудураты жеткен жок. Манандай амсая Тажикстандын кылары жаңы менен мурда сизге каттап өттүм, ол Кыргызстанга биз оңойчулук менен жете албайбыз. Виза кетет, паспорт кетет, ого касал эмес, тазабыздын жетмеги мүшкүл. Анан мына ушул жолдо мүшкүлаттарда турабыз. Анан андан башка бизде эмне тилек болмок? Тилек биздики айымды өзүбүзгө бир суурлат, бир жакшы иштер болбосо да, балдарыбыз бир нерсеге жетишип калса, ушулар окуп калса, я ошо Кыргызстандай бир жерде бир болуп калса деген тилектер бар. Анан ол тилекке биздин жетмегибиз зор, анан жете албайбыз. Анан жетпей жүрүп эле, мына ушундай эл жоголуп бүттүк. Азыр эми биз түгөгөнгө эсеп болдук.